Бүгүнкү чыгарылышта диалог аянчасы Казакстандын борборунда Сирия боюнча сүйлөшүүлөрдүн кезектеги жыйыны өтөт. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Казахстанда жаңы ипотекалык программа пайда болушу мүмкүн. Мамлекет башчысы моно шаарларды өнүктүрүүнү сунуштады. Жашыл макамы барларга гана уруксат берилет. Казахстанда карантин чаралары күчөтүлүшү мүмкүн. Аныгын алдыда айтып беребиз. Казахстанда жаңы ипотекалык программа пайда болушу мүмкүн. Мамлекет башчысы Касым-Жомарт Токаев бул маселени аймактарды өнүктүрүү боюнча улуттук долбоорун алкагында аткарууну тапшырды. Мында баштапкы төлөм 10%дан ашпашы керек жана пайыздык чен 2-5%га чейин өзгөрүүгө тийиш. Президенттин айтымында бул жарандарды адистерге муктаж болгон келечеги бар өсүп келе жаткан шаарларга өз ыктыяры менен көчүүгө түрткү берет. Жалпысынан Казахстанда 89 шаар болсо, анын 30% моно шаарлар. Анда калктын 8% жашайт. Бүгүнкү күндө чакан шаарлар экономиканы өнүктүрүүгө чоң салым кошууда. Бүгүнкү күндө алар өнөр жай өнүмдөрүнүн 40%ына жакынын чыгарышат. Касым-Жомарт Токаев шаарлардын экономикасын арттыраптандырып, жаңы жумуш орундарын түзүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Муну менен катар өкмөткө бардык моно шаарлар үчүн тиешелүү талдоону иштеп чыгууну тапшырды. Ал 2022 жылдын жалган Куран айынын бирине чейин аякташы керек. Казахстанда карантиндик чектөө чаралары күчөтүлөт. Бул үчүн коомдук жайларга жашыл макамы бар келүүчүлөрдү гана киргизүү маселеси каралып жатат. Бул тууралуу өкмөттүн жыйынында саламаттык сактоо министринин орун басары Марат Шоранов билдирди. Тармак өкүлүнүн айтымында өлкөдө эмдөө көрсөткүчүнүн төмөндөшү байкалууда. Азыркы учурда коронавируска каршы вакцина алган калктын 66.6% эмдөөнүн толук курсунан өттү. Бул өлкө калкынын 40%га жакынын түзөт. В пилотном режиме будет протестировано проведение доступа к местам массового скопления. Учурда иш күндөрү жана демалыш күндөрү адамдар көп чогулган коомдук жайларга жашыл макамы барларды гана киргизүү боюнча пилоттук долбоор иштелип чыгууда. Бул биринчи кезекте медициналык каршы көрсөтмөсү бар топтор менен балдардын жана улгайган адамдардын ден соолугун коргоо үчүн жасалат. Башкача айтканда, биздин эрежелер боюнча эмдөөдөн өтүшү керек же медициналык каршы көрсөтмөсү бар сертификаты болушу керек. Человек должен получить свой статус либо согласно медотводу, либо быть вакцинирован. Жалпысынан республика боюнча акыркы 2 айдын ичинде илдетке чалдыгуу көрсөткүчү 2.8 эсеге, ал эми курмандыктардын саны 4.1 эсеге кыскарган. Биринчи компоненти 8.5 миллион. Көрүшү элдердеги жагдайды да эскерүү керек. Комшу мамлекеттердеги абалды да эске алуу керек. Бардык аймактарда чектөө чараларын сактоону камсыз кылуу зарыл. Мониторинг топтору күчөтүлгөн режимде иштеши керек. Акимчиликтер жана саламаттык сактоо министрлиги медициналык мекемелердин кампаларындагы дары-дармектерди жана буюмдарды текшерүүдөн өткөрүп, аларды толук көлөмдө камсыз кылышсын. Белгилей кетсек, дүйнөлүк рейтингте Казахстан илдетке чалдыгуу боюнча 222 өлкөнүн ичинен 105-чи орунда, ал эми курмандыктардын көрсөткүчү боюнча 102-чи орунда турат. Казахстанда бир суткада дагы 1396 адам коронавирус жуктуруп алды. Бейтаптардын басымдуу бөлүгү Алматыда катталган. Шаардын 211 тургунунан COVID-19 аныкталды. Экинчи орундагы Түндүк Казахстан облусунда 154 бейтап ырасталды. Кооптуу инфекциялардын саны боюнча алдыңкы үчтүктү Павлодар облусу толуктайт. Мекемелер аралык комиссиянын маалыматы боюнча вирустун таралышы боюнча Костанай, Павлодар, Акмола жана Түндүк Казахстан облустары кызыл зонада калууда. Нур Султан жана Алматы шаарларында ошондой эле Чыгыш Казахстан облусунда абал жакшыраак, ал эми калган аймактар коопсуздуктун жашыл зонасында. Орусияда коронавирустун жаңы түрлөрү жайылышы мүмкүн. Бул тууралуу Гамалея борборунун вирусологу Александр Бутенко билдирди. Анын айтымында калктын басымдуу бөлүгү эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу киргизилген каттуу карантинден пайдаланып, чет өлкөлөргө чыга баштады. Ал эми кайтып жатканда инфекциянын жаңы штамдарын жуктуруп келиши мүмкүн. Бул өлкөдөгү эпидемияны күчөтүп, саламаттык сактоо тармагына кыйынчылык туудурат, деди ал. Белгилей кетсек, Орусия күздүн башынан бери коронавирус инфекциясын жуктургандардын жана каза болгондордун саны боюнча антирекордду тынымсыз жаңыртып келет. Жергиликтүү бийлик эпидемиянын жайылышын оздуктоо үчүн 9 айынын 30-сунан 7 айынын 7-сине чейин карантин жарыялаган.
өлкөдө жүргөн туристтер, мектептердин жабылышы, ковидке массалык тестирлөө, Кытайдын аймактарынан жарымынан көбүндө коронавирустун өрчүп кетишине байланыштуу жергиликтүү бийлик эң оор кесепеттерден тынчсызданууда. Ал тургай өкмөт калкка азык-түлүк корлорун толуктап алууга кеңеш берген. Мындан тышкары учурдагы эпидемияга тийиштүү кам көрбөгөн 13 жакын жетекчи кызматтан алынды. Аймакта күн сайын жаңы кызыл жана сары зоналар катталууда. Калк тогонуштарынын ортосундагы байланыш кыйындады. Поезддердин саны айрыкча оору катталган аймактарда азайды. Ал тургай алардын айрымдары жолдо токтоп турат. Өлкөдө калкты 3-чү доза менен эмдөө боюнча да жигердүү иштер жүрүп жатат. Буга чейин Кытайдын калкынын 80% жакыны вакцина алган. Адистердин айтымында 3-чү дозанын аркасында келерки жылдын орто ченинде жамааттык иммунитет пайда болот. Клиникалык изилдөөлөр көрсөткөндөй бустер вакцина жакшы таасир этет. Эмдөөдөн кийин адамдар гумаралдык жана клеткалык иммунитетке ээ болушат. Бул COVID-19 каршы лимфоциттер вирусту эстей алат дегенди билдирет. Үчүнчү доза лимфоциттерди стимулдаштырып, антителолордун көбүрөөк санын иштеп чыгаруу үчүн алардын эс тутумун жаңырта алат. Жер чөгүп баратат. Азыр Иорданиянын эли муну толук сезүүдө. Жансыз деңиздин жээгинде миңдеген гигант карс чуңкурлары пайда болуп, алардын саны күн сайын өсүүдө. Алардын ичиндеги эң чоңунун тереңдиги 10 метрге чейин жетет. Ошол эле учурда резервуардын айланасындагы жер чөгө баштады. Окумуштуулардын айтымында жер көчкү деңиздин көлөмүнүн азайышынан келип чыккан. Белгилей кетсек, анын азайышы глобалдык жылуулукка да, агынды сууларды айыл чарба максаттарына колдонууга да байланыштуу. Маселени чечүү үчүн активисттер дүйнөлүк коомчулуктун көңүлүн буруп, бузулган инфраструктураны калыбына келтирүүгө инвестиция тартууга үмүттөнүшөт. Казакстандын борборунда серия боюнча сүйлөшүүлөрдүн кезектеги жыйыны өтөт. Иш-чара 5-нчи айына белгиленген. Бул тууралуу Казакстандын тышкы иштер министри Мухтар Тилеуберди билдирди. Министрдин айтымында мекемеге кепилдик берүүчү өлкөлөрдөн Астана жараянын кайра уюштуруу өтүнүчү келип түшкөн. Анын конкреттүү качан болору азырынча белгисиз. Мухтар Тилеуберди мерчемделген диалог вице-министрлердин деңгээлинде өткөрүлөрүн билдирди. Белгилей кетсек, акыркы 16-нчы раунд тек айынын 7-8 күндөрү Нур-Султан шаарында өткөн. Казахстан эл аралык каттамдарын санын көбөйтөт. 3 жылдан кийин казакстандыктар АКШ-га транзитсиз түз жете алышат. Бул тууралуу Казакстандын авиация башкармалыгынын башчысы Петер Гриффитс билдирди. Анын айтымында трансатлантикалык түз каттамдарды ишке ашыруу үчүн атамекендик авиакомпаниялар алыскы учуучу учактарды сатып алуулары зарыл. Алардын баасы 100 миллион долларды түзөт. Биз түз каттамдарды 2024 жылы баштоону мерчемдеп жатабыз. Албетте, бул максатка жетүү үчүн бир нече этап боюнча иштерди жүргүзүү керек. Бул этаптардын бири авиациялык коопсуздук талаптарына жооп берүү. Анан кийин АКШ-нын жарандык авиациясынын федералдык башкармалыгынын учуудагы талаптарына шайкеш келүү болуп саналат. Белгилей кетсек, Казакстан учурда катуу карантиндик чектөөлөрдөн кийин кайрадан каттамдардын санын көбөйтүүдө. Өлкөдө 57 ички каттам калыбына келтирилип, 23 мамлекет менен эл аралык байланыш жанданды. Казакстан 2025 жылга чейин энергиянын кайра жанма булактарын орнотууга 1 триллион теңге инвестиция салат. Бул тууралуу өкмөт жыйынында энергетика министри Магзум Мырзагалиев билдирди. Алдыдагы 4 жылда жалпы кубаттуулугу 1 гигаватт болгон 62 долбоорду ишке киргизүү мерчемделүүдө. Анын айтымында 2025 жылга чейин өлкөнү газдаштыруунун үлүшү 60% болушу керек. Натыйжада 12 миллионго жакын адам жаратылыш газына ээ болот. Буга байланыштуу башкармалыктын башчысы өлкөдө иштеп жаткан жептерди комплексти түрдө газга өткөрүү боюнча чаралар көрүлгөнүн белгиледи. Маселен, 2022 жылы борбордо 2, 2026 жылга чейин Алматыда 3 электр станциясы ишке берилет. Көмүр өндүрүү боюнча алдыңкы технологиялар ишке киргизилет. Негизги максат өлкөнүн экологиясын коргоо жана абага чыккан зыяндуу заттардын көлөмүн азайтуу. Жогоруда көрсөтүлгөн пландарды ишке ашыруу электр энергиясын иштеп чыгаруунун структурасында төмөнкүдөй өзгөрүштөргө жетишүүгө мүмкүндүк берет. Биринчиден, көмүр өндүрүүнүн үлүшү 70%дан 40,3%га чейин төмөндөйт. Экинчиден, газ өндүрүү 20%дан 38%га чейин өсөт. Үчүнчүдөн, энергиянын кайра жанма булактарынын үлүшү 3%дан 15%га чейин өсөт. Бул Казакстанга Париж келишими боюнча өз милдеттемелерин аткарууга мүмкүндүк берет. Жана
2060 жылға чейін мұндан ары декарбонизациялау жана көміртектің нейтралдылығына жетшуге өбөлгө түзөт. Казахстанда бир суткада дагы 1396 адам коронавирус жуктуруп алды. Бейтаптардын басымдуу бөлүгү Алматыда катталган. Шаардын 211 тургунунан COVID-19 аныкталды. Экинчи орундагы Түндүк Казахстан облусунда 154 бейтап ырасталды. Кооптуу инфекциялардын саны боюнча алдыңкы үчтүктү Павлодар облусу толуктайт. Мекемелер аралык комиссиянын маалыматы боюнча вирустун таралышы боюнча Костанай, Павлодар, Акмола жана Түндүк Казахстан облустары кызыл зонада калууда. Нур-Султан жана Алматы шаарларында ошондой эле Чыгыш Казахстан облусунда абал жакшырак, ал эми калган аймактар коопсуздуктун жашыл зонасында. Сөксөл отургузуунун жаңы ыкмасы. Арал деңизинин кургак жерине айра себи ыкмасы менен сөксөл отургузулат. Анын жардамы аркылуу Өзбекстан менен бак тарактарды отургузуу боюнча өз ара келишим түзүлүп, атайын жол картасы иштелип чыкты. Ошондой эле мекеме башчысы 100 000 гектар жер өздөштүрүлгөнүн билдирди. Белгилей кетсек, буга чейин сөксөл 337 000 гектар жерге эгилген. План боюнча 2025 жылга карата сөксөл отургузула турган айдоо аянты 1 000 000 гектардан ашат. Мунун аркасында кумдун жана уулу аэрозолдордун таралышы токтотулат. Экспортту көбөйтүү жана импорттук өнүмгө суроо талапты азайтуу. Мындай милдетти кызылордалык дыйкандар коюп жатышат. Дыйкандар кургакчылык жана суунун тартыштыгынан келип чыккан кыйынчылыктарга карабай, быйылкы сезондо 500 000 тонна күрүч жыйнап алышты. Орто эсеп менен гектарынан 60 центнерден түшүм алынды. Быйылкы жылы бул эки сорт 1156 гектар жерге эгилди. Анда бизде келерки жылга 3000 тоннага жакын күрүч үрөнү даяр болот деген долбоор бар. Тагыраак айтканда бул 12 000 гектар. Бул облустагы жалпы күрүчтүн 15% түзөт. Ал эми жакынкы жылдары ошол күрүчтүн үрөнү менен толук камсыз кылууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. 2022 жылга чейин аны 50% чейин көтөрүүгө болот. Эми натыйжалуулугуна карай чарбалар өздөрүнүн тандоолорун жасай алышат. Өлкөдө күрүч кластерин түзүү жана түшүмдүүлүк көлөмүн жогорулатуу боюнча ири долбоор иштелип чыкты. Натыйжада Сырдарьянын түндүк аймактарында да күрүчтүн аянты көбөйгөн. Токтон биринчи жылы ауданда абал чарбаш өнүмдөрү 1,4 1991 жылы райондо айыл чарба өнүмдөрү 1,4 млн тенгени түзсө, өткөн жылы 16 млрд тенгелик өнүм өндүрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Бүгүнкү күндө район боюнча жалпысынан 17 000 гектар жерге эгин, анын ичинен 6560 гектар дан эгин эсебилген. Мурдагы мезгилге салыштырганда өнүмдүн эгилүүсү жана өндүрүлүшү жогорулаганы байкалат. Эгилүүдө жана өнүм өндүрүлүүдө жогорулаган байкалады. Айта кетсек, эгемендүүлүк алгандан бери дыйкандар өлкө кампасына 9 000 000 тоннадан ашык күрүч жыйнашкан. Акыркы 15 жылда 260 000 000 долларды түзгөн кылкандуу дан эгиндерин экспортко жөнөткөн. Өлкөнүн 80% күрүч менен камсыз кылган облус мындан ары да ушундай темп менен иштөөгө даяр. Актау шаарындагы Назарбаев интеллектуалдык мектебинин окуучулары ото чөптөн био баштык жасашты. Мындай долбоорго Асия Теджен менен Ернар Өмүрзак мектептин айланасындагы чөптөрдү пайдаланышкан. Материалдын сырткы көрүнүшү пастилага окшош жана 1 килограммга чейинки салмакка туруштук бере алат. Окуучулар көп сандагы баштыктарды чыгарган аппараттын прототипин дагы иштеп чыгышты. Эми аны менен жаш окумуштуулар массалык рынокко чыгууну көздөшүүдө. Бир пакетти жасоо үчүн 20-30 мүнөт убакыт кажет. Эң басты идеяны болсо жаздан баштап ойлогон болатынбыз. 3-4 ай. Бир баштыкты жасоого 30 мүнөт кетет. Негизги идея жайында келген. 3-4 айдын ичинде бул долбоорду иштеп чыктык. Азыркы учурда желим абдан актуалдуу жана дагы эле чечиле элек маселе. Биздин полимерибиз тез чирип 36 жылда такыр карарып, кыртыштын асылдуулугун жогорулатат. Бул полиэтилен буюмдарына мыкты альтернатива болуп саналат. Быйыл кышында патент алууну мерчемдеп жатабыз. Биз болсо патент, яғни авторлық құққа алуды жоспарлаудамыз.